Биздин чыгармачыл топ тез көздөрү менен артынан аңдып көзөмөл жүргүзүү максатында барганда Toyota үлгүсүндөгү унаа айдоочунан спирттик ичимдигин ичкени байкалып турду. Айдоочу келсеңиз. Алло. Айып коргоо келгенибизде ар кандай амал издеп, өзүнүн ордуна жардамчысын бар сен кир деп бүтүрөт деген сөздөрүн айтып чыкты. Кен алып кирле дейт. Эжеңерди. Жалал Абад облусунда судьянын катышуусунда жол кырсык болду. Ал Масабалда болгонун жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынан тастыкташты. Жол кырсык 30-декабрдын түнүндө болгон. Протокол толтурулуп, автоуна айып короого киргизилди деп айтылат расмий билдирүүдө. Окуя учурунда тартылган видео тасма Нур ТВ телеканалынын рейд теле берүүсүндө көрсөтүлгөн. Видеодон Жалал Абаддагы көчөлөрдүн биринде Toyota унаасы Дэу Нексия менен кагышканын көрүүгө болот. Toyota унаасын башкарып жүргөн аял киши документтерин көрсөткөн эмес. Ал суроолорго жооп берип жатканда шаардык сотто судья экенин жана майрамдык кечеден кайтып бара жатканын айткан. Шек жаралгандыктан милиция кызматкерлери аны наркология бөлүмүнө экспертизага алып барышкан. Кийинчерээк такталган маалымат боюнча унаанын ролунда Жалабат шаардык соттун судьясы Эльмира Сулайманова болгон. Маалымат булагы Баракелди сайты. Бишкек шаарынын милиция кызматкерлери урулук, алдамчылык, талаптоноо, автотранспорт каражаттарын урдоо, ишенип берилген мүлктү жоготуу жана ээлеп алуу фактылары боюнча шектүү жарандарды кармады. Бул кылмыштардын бирине байланышкан чакыруу 22-декабрда Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын нөмөт бөлүмүнө түшкөн. Менделеев көчөсүндөгү үйдүн ээси белгисиз адамдар терезе аркылуу урулукка киргенин айткан. Ошондой эле 25-декабрда Свердлов райондук ички иштер башкармалыгына кайрылган шаар тургуну 5-чи кичи районунун аймагынан кичи автобустун ичинен Redmi 7 үлгүсүндөгү телефонун урдатканын айткан. Ушул жана башка фактылардын бардыгы кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүш иштери жүрүп жатат. Шектүүлөрдүн ушул сыяктуу кылмыштарга тиешеси да такталат. Маалымат булагы Баракелди сайты. Бишкек шаардык кайгылуу милициянын маалымат кызматы кырсык бүгүн саат 9:30 чамасында болгонун тастыктады. Борбор калаанын Тоголок Молдо жана Ленинград көчөлөрүнүн кесилишинде кайгылуу милициянын автоунаасы жол кырсыгына кабылды. Бул турасында окуяга күбө болгондордун бири Бишкек Сегодня Телеграм тайпасына кабарлады. Бишкек шаардык кайгылуу милициянын маалымат кызматы кырсык бүгүн 6-январда саат 9:30 чамасында болгонун тастыктады. Анда инспектордун автоунаасы жүк ташыган бус менен кагышкан айтылат. Кырсыктын себептери такталууда. Жыл жаңыргандан бери Бишкекте кайгылуу милициянын автоунаасы катышкан жол кырсыгы 2-чи ирет кайталанып жатат. Биринчиси 3-январда болгон. Маалымат булагы Спутник Кыргызстан. Мекке шаарында умра ибадатын аткарып жүргөн кыргызстандык зыяратчылар Савр, Нур, Арафат тоосуна жана Мина, Муздалифа өрөндөрүнө зыярат кылышып, ыйык жайлардын тарыхы менен жеринде таанышып келишти. Бул турасында ажы башчылык милдетти аткарып жүргөн Бакытбек ажы Тунгатаров билдирди. Умра ибадатын аткарып жатышкан мекендештерибиз ыйык Мекке шаарындагы тарыхта орду чоң жайларды зыярат кылышып, жеринде көрүп келишти. Учурда Ош облусу жана Жалабат облусунан келишкен зыяратчыларыбыздын ден соолуктары жакшы деди ажы башчы. Маалымат булагы Муфтият Кейжи. Белгилүү крим төбөл Рысбек Акматпаевдин өздүк баракчасы Instagram социалдык түйүнүндө пайда болду. Ал жерде маркум авторитеттин колдоочулары Рысбек Акматпаев KG ысымында катталган. Баракча патриотторго арналган негизги максат Кыргызстандын келечегине балта чаап, мамлекетти кыйратып жаткан адамдардан өлкөнү тазалоо экендиги жазылган. Белгилей кетсек, Рысбек Акматпаев 2006-жылдын 10-майында Аламүдүн районуна караштуу Көкжар айылынын мечитинен чыгып бара жаткан жеринен атып өлтүрүлгөн. Окуя кечки саат 18:45 чамасында орун алган. Анда крим төбөл мечитке кайрымдуулук иштери менен келип, ал жерден чыгып бара жаткан жеринен Audi 100 үлгүсүндөгү бет капчан белгисиз адам чыгып, Акматпаевди көздөй ок чыгарган. Октун багыты максатына жетип, Акматпаев ошол жерден жан берген. Бирок бул окуяда крим төбөлдөн сырткары дагы 2 жашы жете элек уланга ок тийип, алар ооруканага жеткирилген.
Маалымат булагы Назар Ньюс Кейжи.